Салам ардактуу көрүүчү. Салам достор. Бизде жаңы жылдык майрам башталды. Жаңы жылыңыздар менен. Жаңы жылыңыздар менен. Эмесе сизге бир гана позитив тартуулаган Баластан шоу программасын биз баштадык. Ура! Анан бир жыл бою уктап жатып эми ойгондуңар жаңы жылга жакын. Чочу ойгонуп кетсеңер эле иште ызычу. Баары жаңы жыл деп чуркап жүрсө, элден кем калбайын деп сиз деле чуркап жүрөсүз анан. Базарга барсаңар эл толтура. Дүкөнгө барсаңар деле эл толтура, маршруткага деле түшсөңөр деле эл толтура, көчөдө жүрсөңөр деле эл толтура. Кыргызстан 6 миллион эмес эле 12 миллион болуп кеткенби деп таң калып нар бери чуркап жүрөсүз деп эле тамаша тамаша. Достор, чейрек кандай болуп атат? Студенттер, сессияны кандай тапшырдыңар? Анан чөнтөктө бир тыйын акча жок. Бүт сессияга берип сал олтурасыңар анан. Ай, Самат байке, күлдүрөсүз да, азыр студенттер сизге таарынат. Ой, бул чындык. Чындык, чындык деп эле баарын айтып салалы. Ошондо мен да чоң ойгондо акча берип окуйму, Самат байке? Жок, Бектур, сен эгерде аябай жакшы окусаң, акча бербей эле сессия тапшырасың. Тескерисинче сага стипендия төлөнөт. Түшүндүңбү? Мына быйыл жыл жыйынтыгы мыктылар аныкталып, ар ким өз өзүнө отчет тапшырып аткан кез. Бектур, сен айтчы, черекти кандай тапшырдың? Быйыл дегиле кандай окудуң? Жакшы эле. Жакшы эле деген кандай? Үч жокпу? Эми 5 менен 4 үй аябай алыс болуп атпайбы? Анан жакыныраак деп 3 үйүнө деле барыптырам кээде. Бектур, тиги 2 үйү андан дагы жакыныраак деп 2 үйүнө кирип жашап албайсың биротоло? Ай, Самат байке, көрөсүз го? Жаңы жылдан баштап жалаң бешикке окуйм. Достор, ушул жаңы жылдан баштап Бектур чын эле жакшы окусун, бешикке окусун. Амин. Достор, жаңы жылга даярдык кандай? Ал эми бизде болсо даярдык абдан күчтүү. Жаңы жыл баарыбыз чыдамсыздык менен күткөн майрам. Жаңы жылда баарыбыз чогуу үй бүлөбүз менен жылуу үйдө дасторкон жайып, балаты кооздоп. Балатысы жок эле. Кете берелчи. Кичине чыдасаң, кое тур. Бектур! Бектур! Бул бала жардам берби. Каякта жүрөт? Бектур! Мынасы. Камдын башынан алып түштүм кайра. Балаты. Балаты эле балаты деп аттың эле мына. Самат байке, бул деген эскирип кеткен турбайбы? Анын үстүнө мунун таяктары да жок экен. Кантип кураштырабыз? Самат байке, мокуйларчы, менин боюмдан да узун сонун балаты алышыптыр. Биз да алалычы. Жаңы сатып алыптырбы? Мен анда, муну сен тамдын башына кайра алып чыгып сал. Мен азыр ойлоном жаңы балаты боюнча. Алло, досум кандайсың? Жакшыбы? Жакшы, өзүң кандай досум? Эмне болуп турту? Биздин акча түшүптүрбү? Түшөт эле экен, жаңы жылдан түшөттөйт го. Өнтүрчү. Жаңы жылдан кийин? Жаңы жылдан түшөт. Акча керек болуп атканда. Мага да керек болуп аткан. Сенде барбы бир аз берип турчу? Менде продукт үйгө алыш керек болчу, жок болот, таппай турам. Ооба. Түшүнөм. Мен анда досум, рахмат. Бектур! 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 Менде бир идея бар азыр. Бар жылуу кийимдерин кийип чыксаң? Дүкөнгө барабызбы? Кийип чыксаң болот. Азыр!
Мына сени сонун жерге алып келем дедим беле. Ай, балаты. Мына сен айтып аткан балаты ушул. Сонун экен, Самат байке. Аха, бектирме. Араны карма. Аралайм. Алып кетебиз үйгө. Самат байке, балатыларды аралаганга болбойт да. Кандай болбойт? Болот, алып кел, мен аралайм. Самат байке, мен телевизордон көргөм. Соттолукта кетиши мүмкүн балаты аралагандар. Эй, ким соттомок эле бизди? Самат байке, балатын аралабай эле коесу, бакыш балатын караңызчу, сонун болуп турат. Анда эмне келдик тоонун арасына мый? Кызыксың го сен? Бакыш болот. Аралабайсың десең анда мындай кылалык. Ушул тоонун арасында сөзсүз бир жыгылып калган, кулап калган балалыктар болот го. Ошолорду издейли анда, э? Ошону издеп таап, ошону алып кетебиз. Мен сага үйгө алып барып орнотуп берем, түшүндүңбү? Жүр да өйдө чыга албас. Ошону эстесем үшүп кетип атпайм да. Вектор, анан негизи азыр элдин баардыгы жаңы жылга жакын үйгө дасторкон даярдап алышып, телевизордо бизди көрүп атышат да. Мен да көрүп атам алардычы. Карасаң азыр. Салам алейкум. Оливияңыз таттуу болсун. Кандай болуптур Оливия, жакшыбы? Дос, алда салат жебе, ачу. Кыйналасың кечинде. Апа, сүт чайдан ичсеңиз, ысык ысык чай. От жагышсың, ооба, ооба. Байке, ай, тамакты көп жейт экенсиз, э? Ай, жанатан бери эле жеп атасыз го, чиркин. Тынбай атасыз го. Жеңе? Эмне, эрте эле бетиңиз кызарып калган. Сиз. Дос, алда мандарин жебе, бетиң саргайып кетет. Самат байке. Эмне, эмне? Кайдан эле айтып атасыз? Вектор, кыскасы, бул майрамды баардыгыбыз өзгөчө шаң менен күтүп тособуз. Бир жылдан бери жолукпаган, барбаган тууганыңдын үйүнө жаңы жылдын алдында барасың. Алган айлыгыңа балаты орнотуп, үйгө белек бешкектерди даярдап, Аяз атанын баштыгын даярдап. Аяз атанын баштыгы? Ой, мен айтып салдым, мен төтүрөп эле өзүнчө. Аяз атанын баштыгына эмне биз келишпек белек, алар өздөрү даярдайт да. Кичинекей балдарга аны айтканга болбойт да. Эме эле чоң иш болуп кетесиң го. Эмесе мен болсо ушул жаңы жыл тууралуу, балаты тууралуу, Аяз ата тууралуу кичинекей достордун оюн угуп көрбөйм э? Анда менин оюм рубрикасын чогуу көрөлү. Кеттик анда. Кандайсың? Жакшы. Жакында эмне майрам келатат? Тууган? Иә. Тууган. Тууган? Ассалаамалейкум. Самат байке, жаңы жылыңыз менен. Алейкум ассалам, бирге болсун. Рахмат. Кел, жакын отурбайсың мага. Кандайсыз? Жакшы. Жакшыбы? Ага. Ден соолук жакшыбы? Ага. Кайка келдиң бүгүн? Саматка. Ким ал Самат? Эркенбековко. Саматка эмнеге келдиң? Жыр айтканга. Айтып коесуң анда мага деле айта бересиң? Байбол. Кайсы мектепте окуйсуң? Биринчи гимназиянын жанында. Сен аябай жакшы билегендей көрүнөсүң да. Анткени мен дегенчи жакшы билейм да. Сенин атың эмне эле? Усманалиевич Эмир. Эмир Усманалиевич, э?
Кәмке ерді қойым бірді. Ерді қой. Оу, мұна саға. Өзгөчө бийг ғой сенеке. Оу. Не дайырдап келдің бүгін біске? Сізге мойнарлағыш әкелдім. Мойнарлағыш? Қананды. Оу. Арғаңында әмерерді айтсаң өндір айтам ба? Оға да тұралы, мұндай мұндай сүйлесесің де тұралы. Оға? Арғаңында әмелерді айталы? Әмерерді айталы. Салаттарды айталы. Салаттарды айталы. Давай. Е? Ойландың бұ? Салаттар жаңы жылда ғанда кейінш керек? Меркекте. Жаңы жыл деген немене майрам білесің бе? Қандай майрам ол? Алды чоң кілтейген. Кілтейген майрам, е? Жаңы жылға дайырдық қандай? Жақшы. Манай қандай? Ақта чоғытып, үш алып, машина алып. Қанша чоғылтып, кім чоғылтты ақчаны? Атам. Қанша чоғылтты? Милат чоғылтат. Ақчаны қартынан тауытат атам? Атам. Сағалыны дейтіріктің тұтты. Бүйтіріктің тұтты. Аязылтаға ішемесің бе? О? Ал қайықта жүрет негізі? Космоста? Мен дегенше аязаттаға шықат жасқанда келбейтті негізі. А бұйыл әміне жаз айында отасың? Қат жаз көрейін отасың мұн айзатаға? Чоң мишка. А, чоң мишка деп жазасың, ә? А мағада бір нәрсе жазып қой бөйсің бұл? Өзіңізді жазып өз бұл? Я. Өзіңізді қылып өз бұл? Айзатта маға келбейтті, сен чоңсың дейтті. Анда мақыл? Сен жана жазып отқан немеге қош қой бөйсің мен кімді аға? Мақыл? Я. Я. Лексус. Е? А бұйыл құрчақтан башқа міне ала тілің егер белек бере өстесе? Мен деген велосипед алмақмын. Велосипед, е? Жаңы жылға аяздатадан емне белек күт одасың? Өттік. Өттік? Қандай өттік? Сары де қара. Қандай ал өттік кейіп анан ұшасың бұй қандай ал? Жоқ. Өз басау? Әмі, нарында көп қар жайтта. Аа, сен нарындықсың бұл? О? Бұлтырым не өрді аязатта саға? Бұлтырым кампет берді, анан кейін пішені өрді. Аязаттаға ішенесің? Әмі, мұрынды ішеніп, азыр ішенбемді, арғанды отытта ішеніп ішенбелі ол. Шыны қайызатан көрдің бөлі? Көрген. Қақтан көрдің әлі? Мұлчық, тез ұрттан көрген. Айызатаға ішенесің бі, ішенбейсің? Ішенбейм. Неге? Алмында әлі бұдым қады. А бұл айызата негізім неден кеп шыққаным? Не сөйіптен айызат олып алған? Алдың мен онша алып, кішінеке жарысында әлім, жақшына қай март кеші олып, болып кеткен дам. Бірақ аның тұлан күнін бір Европазың бір өлкөрлерінде майрамда айтты, 18 декабр бөлі ұшындай күндерді оқшайтан тұлан күні. Айзатан кеуетес қандай болады өз, қандай кеші ал? Мойдысы деген қызы болып, қылайып, башыма қызыл тобысын бел алып, айсыз болып қалып. Жаңы жылда дастарқан үстіне нелер қойылады? Дастар қонысында камералар қорап. Апаң жаңы жылда әмне тамақтар жазайды айтшы? Картошкадан қорайды, пиястан арчиды, анан кейін сәвістен кеседі, осыр. Дастар қонысында не, қандай әмне жазсақ деп ойлан атасыңар? Орымы, манты. Ашляпу. Ашляпу?
А бул жаңы жыл майрам сага өзгөчөлүгү эмнеси менен жагат? Мындай ар бир кылымда өзүнчө тосот да, мурундай башкача. Азыр мындай бүт баары жаңы заман болуп, мындай бүт камера, телефон, бүт нерсе менен тартып жатпайбы? А мына андайлар жок эле тартып койчу. Мен сендей келсе зорро болгом да жаңы жылда. Сен ким болосуң? Супермен. Супермен? Ооба. Супермен кантет эле? Учат. Учабы, э? Ооба. Уччу сага. Жаңы жылдын эмнеси жакпайт сага? Эми жаңы жылдын бүт баары кыштан деп болот да. Жаңы жыл келатат деп анкайып бүткөндөмдү жакпайт да. Аке балдарга мен оюмча ырылып жаттан жакпайт окшойт. Эй, жаңы жыл деген сыяктуучу. Ушундай ырлардан болсо ырдап койбойсуңбу? Жаңы жыл келди, бизге жаңы жыл келди. Биз Новый годду жаңы жылды келди. Ёлка тосуп, ёлка менен жаңы жыл келди. Кыргызча айт. Манаспы? Манас айтасыңбы? Айтып койчу. Эй! Манас, манас, воу, батыр! Дагы токтоса, бары токтоса, камысты, ананан үйгө кетти, анан от жагайын деп баштады. Ай, Аяз атай келчи, мага салам берчи, жакшы балдарга подарка берчи, ошолорду билем. Койчу. Койчу. Обондо ырлар барбы, обондо? Бир, бир, бир. Азан класска кир. 2, 3, 4. Орунга өт. 5, 6, 8. Ой, 5. Унут калдым, кайра айтайынчы? Мейли, кайра айтчы. Кимсиң келе бергиле? Эй. Сага эмне болду? Эме мен достору жаңы жыл менен куттуктап коеюн деп келдим. Менден деле сураңыз Самат байке, мен деле сүйлөгүм келип атат. Бүтүр. Бар тияк корчу, бияка деген. Синдейлер болбойт, чоңдор. Чоңдор болбойт, кичинекей балдар керек. Досторду жаңы жыл менен куттуктап коеюнчу Самат байке. Достор, келе жаткан жаңы жылыңар менен жаңы жылда жалаң бешке окугула. Болдубу? Бар, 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 бар. Рахмат Самат байке. Бар. Балдар, азыркы жаңы жылдар менен куттуктайм. Белегиңерди алып, кышта карда ойноп, жүргүлөп, айсага ырайтып, оюнчуктарды алгылап, жылыңар жакшы өтсүн, балдар. Жаңы жылыңар менен. Сенчи азыр тиякты изде, мен мыякты издейм, түшүндүңбү? Кеттик. Бир эки үч кеттик. Бектур! Бектур! Байкинер, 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 бетимдин сурат.
Эй, Бектур, Бектур. Эй, Бектур, Бектур. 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 Эй, Бектур. Тур. Тур бас. Жакшы эле бар. Эй, тур, умай. Саат байки, үйгө эле кете берелчи. Таз алдым мен. Эй, кой турам, кичине чыдап турай. Бас. Достор, кандай ойлойсуңар? 2018 жыл кандай жыл болду? Бул жыл эмнеси менен эсиңерде калды? Мисалы, Айтматовдун 90 жылдыгы болду, КТРКнын 60 жылдыгы болду. Ошондой эле дүйнөнү дүңгүрөткөн көчмөндөр оюну өттү. Ошондой эле Кыргызстанды дүңгүрөткөн Чыпалак Баатыр чыкты. Кыргызстанды дүңгүрөткөн Гүлзат Мамытбек чыкты. Кыскасы, иши кылып баары эле өз өзүнчө дүңгүрөп атат. Ошонусу менен эсимде калды. Ии, Саматбайке, биздин Жанел деген досубуз сонун материал даярдап тур, ошону көрбөйлүбү? Макул, көрсө көрөлү. Кеттик анда. Салам достор, менин атым Жанел. Мен силерге азыр эң негизги 2018 жылдагы окуяларды айтып берем. Ии, башлар, мен силерге балаты жөнүндө айтып бербесем болбойт да. Келе, мен биринчи силерге балаты жөнүндө айтып берейин. Ии, бул балатын бийиктиги кандай? Азыр деген бияк болгончуктардын ордуна чыныкы момпасы шоколадтар болсо сонун болмок да. Биз 2018 жылды жапжаңы президент менен тосуп алдык. Азыр президент мени терезеден көрө атат окшойт. Январда эмне болду эле? Ии, баса, январь айында аябай суук болгон да. Тез жарылып мындан 5 метр жаман болгон да. Ал эми жаз дарак кыруу менен башталды. Бардык эле дарак кыруу, дарак кыруу деп жашат го. Бирок мен деген дарак кыруу эмне экен түшүнгөн жокмун. Жайында эмне болор э? Ии, албетте ысык болгон. Эс алганбыз, көлгө барганбыз, тоолорго чыкканбыз. Анан кийин мектепти жаман көргөн балдар мектепке барбай жыгап эс алышты. Күзүндө 3-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюну болду. Атам айтат, ал бизди бүт өлкөгө тааныттырат. Мисалы, Көк Бөрү, ага дагы башка өлкөлөрдөн келип катышышат. Ии, баса, силер дагы аны көрө алып, улакчы болгонгор келеби? Дагы кызыктым. Бирок деген мен мурда эле окумуштуу болом деп чечкен. Ошо. Биз кышында КТРКнын 60 жылдыгын жана улуу жазуучу Чыңгыз Айтматовдун 90 жылдыгын белгиледик. Андан кийин эле жаңы жыл келип калды. Мен болгону эле жаттап келдим. Кандай эле? Мен силерге 2019 жылдын окуяларын 2020 жылда айтып берем. Достор, жаңы жылыңар менен. Самат байке, турбайке. Эй, Самат байке, жей берелик, самач кетпе. Албия жок бутан. Самат байке, турбайке. Өзүн жактан жесең ми? Самат байке. Самат байке. Рахмат, Жанел, рахмат. Немесе, достор, Балсыроо рубрикасын көрүңүздөр сиздер үчүн. Саат байке. Бу аягынан ары сен жейсиң ба, анан ары мен жейм? Янтыласпай жейсиң ба? Мен да жөнчү. Сиз тоңго баракта. Биз Аяз ата бар экенине ишенчүбүз да ошол кездечи, бирок ал кезде акылыбыз жетпесе эле ушул Аяз атага кат жазып, ошондон бир белек күтүп, бир үмүт менен жашагандычы. Бирок эми андан эле эсимде калган бирөөдөн бир белек алып турмун да, таң калыштык. Аябай ишенчүмүн, укмуш ишенчүмүн. Анткени бала кезде бала кыял бүт бар тең жүрөгүңө кабыл алчусуң да. Аяз ата деген балдардын баарына белектерди берет. Каякта жашайт Аяз ата? Алыс жакта.
Уулуңуз биринчи жолу Аяз атага эмне деп кат жазды эле? Аяз атага мен кат жазган эмес, өзү ырдап берип айтып берген театрга келип. Аяз ата менен чогуу кат кырып күлүп ушактар ойноп жүрөт эле. Бүт жаңысынын барын ушакан тозду да барышпекчи. Мен биринчинде Аяз ата мага скейтборд ала келиңиз деп айткам. Аяз атага ишенесиң бе? Аяз атага мен ишенбейм. Эмесе мал болсо, өзү болсо, мисалы алдап коет да ата-энелер. Аяз ата келет деп алдап коет. Ошон үчүн ишенбейм. Мен эле атам эле кез кезде Аяз ата болуп коет. Театрдагылардын баарын биздин балдардын баардыгы Аяз ата болуп эле куттуктап барганда эле Нурланбай экен э, тиги Жеңишбай экен э, бул болсо бүгүн Атайбай экен болуп тур э деп ушинтип таанып калганда улуу болом. Анда ишенбейт көбү. Былтыр жаңы жылда атаң эмне белек сатып берди эле? Кичинекей кезимде оюнчук машина берген. Былтыр бир элек. Мен эмне белек алып бергенин билбейм, бирок мындай да, мен жаңы жыл сайын мындай дасторконго эле кылам белектичи. Особо мен жанагы эмесинде кылам. Жанагы 12 чыкканда жылкы тай алып берип мүшөлө жылындачы. Башка майрамдарда мындай майда бечек, мындай кийим сийим ушундай алып берем. Мындай эме жок. Ошондой алып берем. Атаң силерди жаңы жылда кантип куттуктайт? Бизди куттуктабайт, ал өзүнүн өкүл балдарын куттуктайт. Ойлоп көрсөң, көчө эсептеп көрдүм, 14 жыл мен үйгө жаңы жылды тосбоп турмун. 14 жыл тескери тескерисинче башка балдарды, башка дагы жанакы башка бирөөнүн балдарын куттуктап жүрдүм дагы, өзүмдүн балдарыма убакытым болуп атты да. Анан мына могу 5-6 жыл болуп калды, 6 жылдан бери көрсө мындай болот экен. Ошол өзүң үйдүн кочоюн болгондон кийин жаңы жылда үйдөгү аба ырайын өзүң түзүп, аба ырайынчы, жылуулукту өзүң түзүп, үй бүлөң менен, бала бакыраң менен, тиги чоң энеси, чоң анатчы, тиги чоң энеси, тай атасы, тай энелери бир туугандар болуп чогулуп отуруп, ошол бир туугандар менен тоскон жакшы экен да. Көрсө мен чын ойлоп көрсөм, ошол 6 жыл мурун 14 жылга чейин такыр балама мындай жаңы жылың менен деп айтып көрбөптүрмүн, чогуу үй бүлөмө отуруп көрбөптүрмүн. Үй бүлө көңүл буруп калдым азыр. Келе жаткан жыл эмне жыл экенин балаңыз билеби? Чачка жылы беле 9 жыл экенин билем мен. 9 жылдык коткон, анан балам андай кылып айтпайт, азыр бул эме календарды карабайт негизи, берки кыргызча календарга жардам этет жакыныраак. Ошо чочко. Саламатсызбы? Салам. Ба, келишти. Келиңиздер, жаңы жылыңыздар менен. Келиңиздер, өтүңүздөр өйдө. Рахмат. Келди эл байдадан көптөн бери күттүрүп жаңыңыздар менен жалпыларыңыздарды куттуктайбыз. Аяз атага ишенесиң бе? Кат жазып берчүмүн мен. Кат жазып анан апама берсем жөнөтүп коем деп анан анан атпаша кетип атканда анан ошоактан белекти ошоака коюп коюптур да, чоң апама, чоң атама өрөйтүптүр, анан ошоактан алып алдым. Анан Аяз атага чын эле барго деп элестеп жүргөм кичинекей кезимде. Анан кичине Аяз атага азыр деле ишенбей деле калдым мындай. Эми бул буга чейин чоңоюп калды да, бул кичине ишенип ишенбей кетет да. Мындай чоңоюп келет да, анткени кичинекейлер ишенет ушул кат жазып. Бул боогачы ушул былтыртан бери кат жазбай калды да, тажада окшойт. Аяз атаны көрбөсө. Былтыр жаңы жылда атаң эмне белек сатып берди эле? Айылда тоском, билбейм атама азырынча белек. Телефон деп жүрчү, өзүмдүн көтөрүп жүргөн айфонун бердим да. Ошол эми аны тияктан сатып алсаң да ошол акча, мен телефон алсам да ошол акча. Чын айтканда ошондо бир өзүм белек кылгам былтыр. Уулуңуз биринчи жолу Аяз атага эмне деп кат жазды эле? Мындай чала була билем да, ошо кат жазганда Аяз ата кандайсыз, мага белек бериңизчи деп, бирок эмне сурганын эске эмес да, мага белек бериңизчи деп. Барактарга альбом барагын аябай чаптап, анын сыртынан ускоч менен аябай ороп,
Анам мага берди, муну Аяз ата берип койгонбуз депчи. Өзүм кичинекей өзүмдө эми ончук деле койгом мен. Ончук эле сурам. Атаң силерди жаңы жылда кантип куттуктайт? Жаңы жылды чогуу өткөрөбүз. Салют таптырганда баарыбыз кыйкырабыз, жаңы жылыңыздар менен деп кыйкырып. Нарындыктарды билесиз да кандай тосот. Дасторконду жайнатып, сары майын коюп, каймак майын коюп, анан бири жакшы бир топостун этинен кесеси салып атаң көр. Анан апамыздын жайында жайлоо чыкканда же иним жайлоо чыкканда ушул кымызды чаптап коюп анан бизге беришет. Ушу жаңы жылды ичип койгула деп. Ошондон шампандын ордуна андан ичип, жакшы беш бармак жеп күтүп турабыз да, качан дагы индук буша калат деп. 12 качан болот депчи. Билесиздер да, нарындыктар ушу нандан көрө эт көп жейт да, чайдан көрө шорпону көп жейт. Келе жаткан жыл эмне жыл экенин балаңыз билеби? Билбейт го, мен деле кичүү жакында билдим аны. Мурду терек жыл экен. Азыркы жыл ит жылы. Азыр келаткан жыл билбейт. Жаңы жыл шаңды келесиң, мынча сүйкүмөлөсүң, эмне менен кубантып, бизге эмне бересиң? Урматтуу кичинекей бөбөктөр, сиздердин кирип келген жаңы жылыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктаймын. Мынакей бүгүн мен силерге кар ханышасы болуп келдим. Бирок мен каардуу ханыша эмес, мен силерге боорукер, мен силерди жакшы көргөн ханыша болуп келдим. Ошондуктан силер менден коркпогула. Мен силерди баарыңарды жакшы көрөм, жакшы окугула, ата энеңерге жардам бергиле, ар дайым ыймандуу болгула, анан келечектеги чоң-чоң инсандардан, бактылуу инсандардан болгула. Мен силерди жакшы көрөм. Урматтуу бөбөктөр, ушул келеткан жаңы жыл жакшылыктын, токчулуктун, молчулуктун жылдарынан болсун. Ана жаңы жылыңыздар менен. Ушу баардык кичинекей биздин көрүүчүлөрдүн баарын тең эле ушул жаңы жылы менен куттуктайм. Кичинекей балдардын ар бир үйүңөрдө ата энеңерди уккан, үйдө тентек кылбаган, төрт беш алган жакшы окуган окуучулардан болгула. Ошол үйүңөрдөгү ата энеңерди уккула, эң башкы ата энеңерди уккула. Анан ошол ата энеңерди уксаңар эле анан тамакты көбүрөөк ичкиле. Анан аябай көйнөгүңөр көп болсун, ушундай аябай кыздардын момундай аябай көйнөктөрү көп болсун. Ошол жаңы жылыңар менен баардык кичинекей биздин балдарды куттуктайм жаңы жылыңар менен. Сен айтасың бакшы? Достор, жаңы жылыңар менен. Сен пока дейсиң, пока. Азат, Асылдат, Асылдат, Асылдат. Урматтуу кичинекей достор, урматтуу телекөрөрмандар, баарыңыздарды ушул кирип келген жаңы жыл менен чын жүрөктөн куттуктайбыз ушул биздин үйдөн атынан. Анан кичинекей досторго айта турган дагы бир ушул кабыл тилегим бар. Сиздер жакшы балдардан болуп чоңоюңуздар. Ар дайым ушу ата энеңиздердин сөзүн угуңуздар. Ата энеңиздер менен бирге болуңуздар ар дайым. Анан ушул мугалимди да сыйлап, мугалимдин айтканын кылып жакшы окусаңыздар, келечекте жакшы адам болосуздар. Сиздердин досторуңар ар дайым жакшы окусун. Биз ошону каалайбыз, келечекте көп үмүттөндүргөн жакшы уул кыздардан болуңуздар. Урматтуу биздин кичинекей достор, сиздерди ушу келе жаткан жаңы жылыңыздар менен биздин үй бүлөнүн атынан куттуктайбыз. Жаңы жылыңыздар менен.
Алло. Алло, досым, сүйүнчү. О, досым. Акча чыптыр. Айлык тийиптирби? О, акча чыптыр. А, акчаны алат экенбиз бар. О, кел, алып кет. Ой, жакшы болду. Макул, эй, рахмат. Азыр алып кетем акчаны бар. Аха. Мына бектирчик. Балатынын маселеси чечилди. Есть. Самат байке, балатын алгандан кийин ойончуктарын кошо алыш керек да. Балатын да алабыз, башкасын да алабыз. Бас кет, кетти кетти. О. Асылым, Самат байке. Алейкум ассалам. Не, жаңы балат алдыңызбы? О. И мен деле силер кечинде конокко келсе болобу? Болот да. Анда мейлиси. Макул э? Бектур, бас бер. Тұрсаң байқа. Соның балаты. Сенден на чоң бекен? О, мұқидықынан на чоң кен. О, жақшы ол дейме? Еме мұндай қылағыз қана? Ойыншықтарды ала келмейді білем. Ойыншықтар? Еме, Самат байке, тоқтыңыз. Самат байке. Ай, там не лау сами. Эй, Бектур. Барып мықыд нежесі маған шықыртыр қой шекті. Ойыншықтарын сұрайын мен. Ойыншықтарын сұрайыз. Чынлі алардың ойыншықтары көп болчу. Нежесінде шықыртыр қойсын маға болды қалған өзім. Бектур, жақтыңыз аға? Жақты, Самат байке. Сізге рахмат. Мен қиялымды орындаттыңыз. Еш нәрсе емес, Бектур. Рас болды ғой, мұқайдың нежесі бізге ойыншықтарды беріп, ә? Ей, Бектурчик. Бір ғана мұқайдың нежесінен алған жоқпыз бұл ойыншықтарды. Бүт айылдан қыдырып шығып албадық па. Ай. Қарач, қырғыздың бейлінің ұшындай. Еш нәрсесін аябай, берешен деген қарач. Мына бізде ойыншық мұндан да ашып қалғандар детек таған шығарач. Мұндан кейін айтқандай ойыншықтар деш жаққа ұмытпай жүрген. Мақұл ба? О. Даярсың жаңа жыл тосқанға? Даярмын. Ем достарым барын шығырып келі үйге. Ма балаты даяр. Ест! Азыр Самат байке! Ей, Бектурчик. Ушыл жаңы жыл жақындаған сайын, негедір мен өзімді кішілікей баладай сезі өрем да? Шынделеймін. Ова? Бектур, мен жаңы жыл туралы өр айтып берім келді. Бектурчик келді жаш балбан, қайраттанған, шаттанған, лыж абайлап бұтына, лыж адай олғын туфли киіп алған. Смат байке, жөн тұрыңыз жақсына қайлып тұрады өзіме чақ өлі. Чақ өлі? Аны дағы берер. Бектурчик, Бектурчик, Бектурчик жинди. Уктап қалып жаңы жылды өткөзі үйді. Самат байке. Болды, болды, болды. Жиндемен. Қоштошол, қоштошол. Ардақты достар, кіріп келген жаңы жылыбыз елімізге ырыс қалып келсін, ұйман алып келсін, жана береке алып келсін. Барыңарға бақуатшылық қалайым. Ешкім оруасын, ешкім қайғырбасын. Барыңарды құттықтаймыз, достар. Жаңы жылыңар менен! Ура! Самат байке! Кешір, кешір, ей! Беріліп кеттім, шынле, беріліп кеттім. Болды, Самат байке! Болды, болды, болды. Біраз ешік суық, бірақ жүректі жылу. Турамын қар үстінде мен музыка ұғу. Елдерді қарасам бары шашылап, қарысы да жашыда, жанатай қаланған машына.